Ассаламу алейкум, кандайсыз, устаз? Менин сизге бир суроом бар эле. Мен жаш кезимде, 7 жашымда бир кошуна кызды жакшы көрчүмүн. Анан кийин атама айткан болчумун, ошол кызды жакшы көрүп калдым деп. Атам ал кыздын атасын жакшы таанычу. Мени ээрчитип барып, куда түшүп койгон. Ал кыздан талак сурашым керек болуп калабы же кандай кылышым керек дейт. Жок, ал кыздан талак сурабайсыз сиз. Талакты эркек берет. Сиз бир аз сабыр күтүп көрүңүз. Кудалашып коюптур да ата энеси. Сиз сабыр күтүңүз, балким, ал кыз мындай жакшы жакшы кыз болуп жетилген. Анан көз көргөндө көз кулпуруп, жүрөктөр тыз этип кеткен болсо, бул ошол белги. Анда Кудай Таалам ошол ата энеңиздердин сөзүн жерге таштабай, үйлөнгөнүңүздөр дурус болот. Анан ар кандай себеп боло турган болсо, кудалаштырып, нике кыйбай эле кудалаштырып койсо, анда талак бериштин деле кажети жок. Ата энелер жаш кезде сиздердин атыңыздарда нике кыйып койсо, анда сиз эр жеткенден кийин анда талагын беришиңиз керек, эгер жашабайм десе.